2022-жылы калктын реалдуу акчалай кирешелери 3,2%га өстү. Улуттук статистика комитетинин маалыматына караганда, Кыргызстандын калкынын номиналдык акчалай кирешелери 2022-жылы 637,1 миллиард сомду түздү жана өткөн жылга салыштырмалуу 17,6%га көбөйдү. Муну менен катар 2022-жылы калктын реалдуу акчалай кирешелеринин көлөмү республика боюнча 559,2 миллиард сомду түздү жана өткөн жылга салыштырмалуу 3,2%га өстү. 2022-жылы калктын киши башына алгандагы реалдуу орточо акчалай кирешелери айына 7396,7 сомду түзүп, өткөн жылга салыштырганда 5,5%га көбөйдү. 2022-жылы милдеттүү төлөмдөр жана төгүмдөрдү кармап калгандан кийинки кирешелер менен мүнөздөлгөн калктын киши башына бөлүнгөн орточо акчалай кирешелери жалпысынан республика боюнча айына 7948,4 сомду түздү жана 2021-жылга салыштырмалуу 19,6%га өстү.